Кыргызстанда 40 суткада коронавирус 13 адамдын өмүрүн алды. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны өлкө боюнча 112 жетти. Ал эми өткөн сутканын ичинде Кыргызстанда 345 адамдан COVID-19 аныкталды. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова брифингде маалымдады. Алар Бишкек шаарында 183, Чүй облусунда 51, Ош шаарында 22, Ош облусунда 7, Жалал-Абад облусунда 23, Баткен облусунда 21, Ысык Көл облусунда 24, Нарын облусунда 14 учур катталды. Ушуну менен өлкө аймагында коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 8486 жетти. Өлкө аймагында кечээден бери 44 бейтап өпкөнү кагынып оорусунан улам каза тапты. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова брифингде билдирди. Анын ичинен 30 адам Бишкекте, 14 киши өлкөнүн башка аймактарында катталган. Ушуну менен март айынан бери жалпы каза болгондордун саны 268 адамга жетти. Сутка ичинде өлкө боюнча 62 медкызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул туурасында саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Анын айтымында Бишкек шаарында 23, Чүй облусунда 16, Ош шаарында 9, Ош облусунда 1, Нарын облусунда 3, Ысык Көл облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 6, Баткен облусунда 3 медкызматкер илдетке кагылды. Ал эми бир суткада 7 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагноз менен медициналык кызматкерлер арасында 1287 учур катталды. Алардын ичинен 522 медкызматкер ооруканалардан айыгып чыккан. Кыргыз өкмөтү коронавирус эпидемиясынын экинчи толкуну пайда болсо көрүлө турган чараларга даярданууда. Бул тууралуу 7-июлда премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Өкмөт башчы экономиканын көпчүлүк тармактарынын ишин токтотууга алып келчү катуу чектөөнү кайрадан киргизүү ишканаларга жана элдин жашоосуна терс таасирин тийгизерин айтты. Ал инфекциянын жайылышын алдын алуунун жана токтотуунун бир гана жолу бар экенин, ар бир адам ички тартипти жана санитардык нормалардын бекем сакташы керек экенин билдирди. Баарын эле токтотуп тыюу салып коюу жолу менен маселени чече албайбыз. Коронавирус оорусунун биринчи толкундан чыгып бүтө элекпиз. Дүйнө жүзүндө алдыңкы илимпоздор экинчи толкуну бар деп жатышат. Эгер күзүндө экинчи толкуну келе турган болсо, биз ага даяр болушубуз керек, деди Боронов. Бишкектеги Дордой Плаза соода борбору өлкөдөгү эпидемиологиялык абалдын начарлашына байланыштуу 8-июлдан 19-июлга чейин убактылуу ишин токтотот. Бул тууралуу аталган борбордун администрациясы 7-июлда билдирди. Маалыматка ылайык, бул күндөрү соода борборундагы Фрунзе гипермаркети, дарыкана жана Демир банктын бөлмү гана иштейт. Ушул эле күнү баш калаадагы Азия Мол технопарк соода борборлору, Риом автоуна базары да коронавируска байланышкан эпидемиологиялык кырдаал жакшырганга чейин карантинге жабыла турганын билдиришти. Аталган жайлар кайра качан иштей баштай турганы так айтылган жок. Кыргыз өкмөтү той аштарды токтото туруу керектиги жөнүндө элге кезектеги эскертүүсүн берди. 7-июлда онлайн брифингде сүйлөп жатып, премьер-министр Кубатбек Боронов буга чейинки эскертүүлөргө карабастан жашырынып той өткөргөндөр бар экенин айтты. Абдан катуу тыюу салынат, тыюу салганыбызга карабастан дагы эле маселе чыгып жатат. Кээ бир жерлерде той тушоото өткөрүп, эшигин жаап алып, арт жагынан киргизип той берип жатышат. Ошолорго тиешелүү чара көрүп жатабыз жана мындан кийин да көрүлөт, деди премьер-министр. Казакстанда соңку бир күндө коронавирус дагы 1109 адамдан табылды. Ошентип ооругандардын жалпы саны 49683 кишиге жетти. Саламаттык сактоо министри илдетке чалдыккандардын саны расмий статистикадан көп болушу ыктымал экенин моюнуна алды. Ал коронавирус инфекциясы тест аркылуу аныкталгандар гана расмий эсепке кирип жатканын бышыктады. Казакстанда жалпысынан бул илдеттен 264 бейтап көз жумду. Алардын 76-сы соңку бир аптада катталды. Саламаттык сактоо министри дагы 110 бейтаптын өлүмүн комиссия текшерип жатканын билдирди. Казак бийлиги пневмония болгондорду өзүнчө санап жатат. Ага ылайык, ушул татта ооруканаларда өпкөсү кагынган, бирок коронавируска тапшырган анализи таза чыккан 28 миңдей бейтап дарыланып жатат жана алардын 300-дөйнүн абалы оор. Соңку маалымат боюнча пневмониядан 600-дөн ашык киши көз жумган.
Бразилиянын президенти Жайер Болсонару коронавирус жуктуруп алды. Бул тууралуу ал өзү шейшембе күнү билдирди. Президент теле интервьюсунда абалы жакшы экенин, дене табы бир аз көтөрүлүп турганын айтты. Болсонаруда оорунун белгилери жекшембе күнү байкалган. Дене табы жогорулап жөтөлө баштаган. Дүйшөмбүдө жалпы абалы начарлагандыктан коронавируска 4-жү жолу тест тапшырып, жыйынтыгы COVID-19 бар экенин көрсөткөн. Бразилиянын президенти коронавирусту кадимки эле сасык тумоого теңеп, оору анча коркунучтуу эмес экенин билдирип келген. Ал аймактардын губернаторлорун карантиндик чектөөлөрдү жумшартууга чакырып, экономикага зыян болуп жатканын билдирген. Акыркы жумада Бразилияда эпидемиянын көрсөткүчү кескин жогорулап кетти. 6 июлга карата илдетти жуктургандар 1,6 миллионго жетип, 65 миңден ашык бейтап каза болду. Сауд Арабия бийлиги коронавирус кооптулуунан улам Меккеге зыярат кылууга баргандарды ыйык Кааба ташына колун тийгизүүгө тыюу салды. Бул туурасында РИА Новости өлкөнүн ажылык жана умра иштери боюнча министрлигине таянуу менен билдирди. Бул жылы ажылык сапарга баруу 28 июлдан 2 августка чейин болору айтылган. Каабага колун тийгизүүгө жана аны өөгө тыюу салынат. Ыйык ташка жакындабаш үчүн тегерек чети тосулат деп билдирген министрлик. Белле кетсек, зыяратчылар Кааба ташын 7 жолу айланып, аны кармоого жана өөп калууга аракет кылышат. Кытайдын түштүк батыш тарабында Гучжоу провинциясында окуучулар түшкөн автобус суу сактагычка түшүп кеткен. Анын ичиндеги жүргүнчүлөрдөн 21 бала каза таап, 15 жабыркаган. Трагедия кечээ чак түштө болгон. Камерага түшүп калган видеодон транспорт жолдон бурулуп келе жатып, жээкти көздөй түз өтүп, жол боюндагы бетондорду талкалап, сууга киргенин көрүүгө болот. Учурда тартип коргоочулар кырсыктын себебин изилдешүүдө. Азыркы кырдаалда айрым адамдарга артыкчылык берилбей, медициналык кызмат барына бирдей жеткиликтүү болушу керек. Бул тууралуу өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов менен өткөргөн онлайн кеңешмеде айтты. Президенттин маалымат кызматы билдиргендей, кеңешмеде өлкөдөгү жана Борбор калаадагы эпидемиологиялык кырдаал талкууланган. Өлкө башчысы бардык кайрылгандар өз убагында медициналык жардам алышы керектигин белгилеп, мэрияны колдоо болгон мүмкүнчүлүктөрдү туура пайдаланууга чакырган. Мамлекет башчысы ооруканаларды күзгү кышкы эпидемиологиялык кырдаалга даярдоонун, врачтарды транспорт менен камсыз кылууда жардам көрсөтүүнүн маанисин белгиледи. Ал мэриянын тез жардам унаалардын жетишсиздиги боюнча суроо талабына да жооп берип, бул маселе боюнча конкреттүү сунуштардын киргизилүүсү күтүлүп жатканын билдирди. Ош шаарында ыктыярчы медиктердин тизмеси түзүлүп, мэр Талайбек Сарыбашев алгачкы ыктыярчы медиктерди кабыл алды. Бул тууралуу шаардык мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык өз ыктыяры менен жардамга келген алгачкы 8 дарыгер, ординатор 3-4 күн атайын окуудан өтүп, андан соң жумушка киришет. Шаардык оорукана менен атайын келишим түзүлүп, айлык акы төлөнүп, берилери кошумчаланды. Жолугушуу учурунда жаш дарыгерлер жардамга даяр экенин айтышып, алган билимин эл үчүн жумшай турганын баса белгилешкен. Шаардык мэрия мындан башка медициналык билими бар жарандарда кайрылып жатканын кошумчалады. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда 7 июлга карата жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого катышкысы келерин билдирип 35 саясий партия кайрылды. Булардын басымдуу бөлүгү 7 июль күнү кайрылган. Алгачкылардан болуп шайлоого катышуу ниетин мекенчил жана ата мекен партиялары билдиришкен. Боршайкомдун маалыматы боюнча парламенттик шайлоо дайындалгандан соңку 5 календардык күн ичинде ага катышууну каалаган саясий партиялар БШКга бул тууралуу маалымдама жиберүүгө тийиш. Маалымдама жазуу түрүндө партия уставынын жана мөрүнүн көчүрмөсү менен кошо жиберилиши керек. Саясий партиялар БШКга тапшыруучу тизмелер Кыргызстандын шайлоо мыйзамдарына ылайык 21 жаштан өйдө шайлоого жана шайланууга укуктуу жарандарын камтышы зарыл. Саясий партиялар сунуш кылган талапкерлердин тизмесин каттоо шайлоо бекитилген күндөн тартып добуш берүүгө 45 күн калганга чейин жүргүзүлөт. Борбордук шайлоо комиссиясы саясий партиялардын шайлоо эсептери ачыла турган банктарды аныктады. Ага ылайык шайлоого катыша турган партиялардын фондторунун атайын эсептери РСК банк жана Айыл банкта ачыла турган болду. БШК бул жолу шайлоодогу каржылоонун жана саясий партиялардын чыгымдарын ачыктыгын камсыздайт деп эсептейт. Маалыматка караганда партиялардын шайлоо фондторунун каржылык бир жумалык иш аракеттери тууралуу маалыматтар Боршайкомдун сайтына жарыяланып турат. Ал негизинен партиянын шайлоо фондуна ким, качан жана канча акча бергени, чыгымдар тууралуу маалыматтарды камтыйт.
Бүгүн 8 июлда Бишкекке Минск Бишкек ава каттамынча авиатрафик компания авиакомпаниясын чартардык рейс менен Кыргыз Республикасынын 182 жараны кайтып келди. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бул рейс чет мамлекеттерден биздин жарандарды кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөттүн тапшырмасын аткаруу үчүн жетишилген Кыргызстан менен Россиянын тышкы саясий мекемелеринин макулдашууларын жүзөгө ашыруу үчүн уюштурулган. Чет мамлекеттерде жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарын Кыргызстанга кайтарып келүү маршруттарын издөө боюнча иштер улантылууда.